Сиз ошондо фамилияңыз Эрмек уулунан Бектеновго алмаштырайын деп атасызбы? Бул суроого сөзсүз жооп бериш керекпи? Просто кызык болду. Бул сеники эмеспи? Жок, бул кайдан? Сенин ата бабаларыңда Алыккул деген баатыр болгон. Сенин жетинчи атаң болом. Ичип алдыңыз беле? Кармагыла, байке, муну. Булардын бири да мени көрбөйт. Кандай көрбөйт? Кебетеңе карачы. Дагы эмне катастрофа болду? Кечээ сага келген камчы биздин тукумга таандык мурас. Сага дагы алты атаң келет. Ар бирөө келип бирден тапшырма беришет. Аткара алсаң, батасын аласың. Болуптур, анда чогулалы. Сиз точно белиңиз менен кулап түштүңүз беле же эмне, башыңыз менен дагыбы? Такой умный. Сабат алдыгына шайтандын үндөрү. Точно белая горячка. Өзөк чалып алчу балам. А, питаниеби? Тарыхсыз келечек болбойт да. Ата, эмнеге силер мындай пауза пауза кылып, шашпай сүйлөйсүңөр? Бала таяк жерде атасынын сакалы менен ойнойт дейт. Кеттик анда.